Ак алтындан жасалган жаңы жылдык палаты Токиодогу зер буюмдар дүкөнүнүн ажарын ачты. Анын баасы 100 миллион иен турат. Бул дегени 800 миң АКШ долларына барабар. Биз 9 килограммдык жогорку сапаттагы платина жана бриллианттар менен бул палатыны жараттык. Ал 100 миллион иенге бааланды. Бул кереметтин аталышын Золушка деп коюшкан. Анын борборунда албетте шиштака орнотулду. Жетекчилик зер буюмдар дүкөнүнө келген кардарларга жагымдуу маанай тартуулап, жаңы жылдын алдында көпчүлүктүн сүймөнчүгүн айлансак дейт. Ал эми өткөн жылдагы Рождестволук палаты Муз жүрөк мультфильминен жаралган. Анын баасы 2,5 миллион долларга кымбат болчу. Экзотикалык палаты дүкөндүн жанынан өткөндөрдү өзүнө тартып турат. Анын жылтыраганы мени аябай таң калтырды. Диснейдеги жо мокту чагылдырат. Аябай сонун көрүнүш. Ар бир адамдын кыялындагы балаты болуп тур. Балатыны сатып алууга болот, бирок аны жеткирип берүүгө 2 ай убакыт талап кылынат. Азыркы күндө дүкөнгө элдерден буйрутмалар түшө баштаган.